Land. I like it. Марокколук саякатчы Казакстанды көрүү үчүн ондогон өлкөлөрдү басып өттү. Абу Фирас Абделганинин саякатка чыкканына 1 ай болду. Миңдеген чакырымдарды багындырды. Европа өлкөлөрүн, Түркияны, Грузияны, Азербайжанды кесип өттү. 67 жаштагы саякатчынын басып өткөн жолу аты аңызга айланган Жибек жолу менен бирдей. Казакстанга мотоцикл менен келди. Актау, Актобе, Кызыл Орда жана Түркистанга барып жетишти. Алматыны да көрсөм деген ниети бар. Марокколук конок Казакстандын меймандостугуна ыраазы болуп отурат. Кайсыл жерге барбасын адамдар жылуу тосуп алган. Улуттук тамактардан даам татып, аймактын маданияты, каада салты менен тааныштырган. Полиция кызматкерлери болсо жол боюнда жардам колун сунушту. Ал эми ар бир үй түнүп чыгууга сунуш жасаган. Абу Фирас Абделгани чын ыкластуулугу жана мээримдүүлүгү үчүн казак элине чексиз ыраазычылыгын билдирип отурат. Ал өз мекенинде ийгиликтүү ишкер, конок үйлөр тармагын башкарат. Сапар учурунда тек гана маданият менен таанышып койбостон келечектеги кызматташтык үчүн мүмкүнчүлүктөрдү да иликтеп жүрөт. Казакстан өнүгүп жатат. Сиздин мамлекетке коопсуздук чаралары жогорку деңгээлде. Себеби өлкөдө саякаттоо учурунда эч кандай кыйынчылыкка кабылбадым. Бул туристтерди Кыргызстанга тартууга оң таасир этет деп ойлойм. Казакстан жашасын! Казакстан жашасын!